Красоткалар. Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн сиздерге Манас аэропорт тараптан сатыла турган бир канча койлорду, кочкорлорду көрсөтүп беребиз. Биринчи эле могу эне баладан көрсөтүп коелу дедик. Могу кой тиякта ургаачы козусу менен сүттөн уже өзү бөлүнө баштаган, э? Уже чоңоюп, бөлүнө баштаган. Так. Канча? 5 айдан өттү. 5 айдан өтүптүр мына. Бирок сүтү бар экен, э, энесинде кичине кичине. Так, баштай берели. Кой канчанчы туут кой? Экинчи туут. Экинчи туут. Эмне линия? Красавчиктин линиясы кой. Линия красавчик. Кызы болсо атасы керместин немесинен, линиясынан. Так, кызы светлая экен, а? Энесиге караганда сулуураак экен. Мына. Көрдүңүздөрбү? Красотка экен да. Сиз муну кууп чыга бериң, куйруктары өтө тик экен ургач козунунчу. А койдун экстерьерин көрсөтүп берейин. Мына кой. Куйругу тик, четкий разрез, тик куйрук, э? Мына козусу дагы куйругу энесинен бир аз чоңураак, бирок разрез менен энесиге караганда өңдүүрөөк экен, э? Энесинин параметрлери кандай болуп калат? Энеси 87, кулагы 19га жок. Болду, а параметрлерин уктуңуздар. Мына козусу экинчи козусу, туурабы? Ооба, экинчиси. Болду. Эми могуну көрсөтөйүн жакшылап. Бул коңколуураак, өңдүүрөөк, менимче энесиге караганда чоңураак болот. Мына эми сулуулугу жагынан энесиге караганда сулуураак экен. Экөө бир сатылабы? Экөө чогуу сатылат, экөө бир баада. Кандай баа коюп беребиз эми? Экөөнү 100 000. Экөөнү 100 000? Ооба. Экөө 100 000 сом. Тандап алса кайсысы кымбатыраак болуп калат? Чогуу эле сатылат го дейм. Чогуу эле. Энеси менен кызы да. Энеси менен кызы. Мына. Экөөндө тең линия бар. Сопсонун ургач козушун көрбөйсүздөр мына. Өзүчө стоит, а мына. Гермес. Бул Гермес внучкабы бул кандай? Внучкасы болуп калат. Болду, түшүндүм. Мына энеси. Энеси дагы кандай экени сиздерге көрүнүп турат, э? Экөө 100 000 сом. Экөөнү киргизебиз дагы, эми буюрса тетияктагы койлордон айдап чыгабыз. Кезектеги кой мондай кара кой. Өтө сөөктүү чоң кара кой экен, э? Төгөрөк тиш кой. Параметрин өлчөп көрсөтүп берип коелу, андан кийин баасын угасыздар. Жашы төгөрөк тиш кой. Козусунан бөлүнүп козу сатылды, 3,5 айлык козусу бар эле. Так, негизи кара кой жакшы экен. Мына арык. Ушунусу жакшы азырчы. Арык койду кочкордон качырыш оңой. Жатып алды. Так, коюңуз туруша берет экен да. Жатып алды. Өзү канча эле мурда? Эттүү кезинде 90дук койлу да. Эттүү кезинде азыр 88 чыгат экен да. Кулагын өлчөп бериң анда. Муну ал буяка зорго тургузду, азыр тырыша берет экен, тырыша берет экен. Тырыша берет экен могу койчу. Бул чыккан коросу атактуу кородон келген бул кой. Анан С деген табросу бар экен, э? Так, козусу жакында бөлүндүбү? Козусу жакында эле бөлүндү. Мына С дейт. Колдон түшкөн арык койдор бар эле го. Бул эң чоң кой ушул эле, билесиңби? Жалгыз ушул калдыбы, э? Так. Кой эми жакшы экен, сөзүнүн ачыгы. Карадан кызыл, кызылдан кара туулушу мүмкүн, э? Козусу кызыл эле. Негизи айтам да, мына чем бурый, сизыйлардан туулуш кыйын го. Карадан кызыл толук кандуу. Кызылдан кара туудурса болот. Мындан коркпой иштесеңиздер да болот, карага да, кызылга дагы, э? Бирок козусу кызыл беле? Ооба, козусу кызыл эле. Козусу кызыл. Баасын айтып коюң эми. Баасын 50 000. 50 000 сом мына. Ушул кара кой. 8 тиш. 8 тиш төгөрөк кой экен да. Болду. Мондай жаш козулар дагы бар. Мына. Айдай бериңиз, э? Мондай красоткалар экен, э? Күн ысыкта эми башын салат. Мондай жаш козулар, кулактуу кулактуу. Мыналарды да көрүп атасыздар, э? Эми кыскасы мындай сулуураак нерсе алам десеңиздер, мына 4 ургач козу бар экен. Айрыкча мунун кулагы вообще катуу экен, мына, мына. Мунун кулагы. Ары бери үркүтүп туруп көрсөтөлү. Мына карма берчи. Мына козун караңыздарчы, кандай сонун экен, э? Ана тургузчу. Турса кандай экен бир көрүп коюңуздарчы. Канча айлыктар э булар? О, диңкилдейт го мына. 4 айлыктар, э, жаш козулар экен, э, жүндөрү кыркылыптыр мына. Кана, айдаңчаларын бер, көрүп коелу. Могу, мисалы үчүн, кулактуу, коңколуу, кичине кармаганда жапайы экен, чочулап, анча жакшы көрүнбөйт экен. Куйругу дагы өтө сонун куйрук экен. Анан могу да катуу экен, мына могу чекедей экен. Жок, кармап тура бер азыр, мына бош жүргөн. Так, экинчи тутулган козу. Тутуп тутуп эле берели деп чечтик, тутуп тутуп көрсөтөлү. Мына бул дагы жаш козу экен. Баары бир кочкордонбу өзү? Ооба, баары бир. Мына, куйрук өтө сонун куйрук, мына. Немецтин немелери, кумушкалары. Кулактары дагы. Машалла, козучак, жаш козу экен, жүндөрү жаңы кыркылган, кулак баштарын көрүп турасыздар. Бомбасы, бомбасы, мына короз канты ичиндеги эң катуусу. Мына үчүнчү козуну туттук. Бул дагы ошол линиябы? Чогуу бир кочкор. Баары бир кочкор. Мына эң куйругу сонун, эң четкий разрез, өңүнөн дагы кичине оранжевый насыщенный деп коет го, кичине мындай. Мына кулак баштары эң катуусу ушул экен да, машалла. Мына баары бир сатылат. Үчүнчү тутулду, азыр төртүнчүнү көрсөтөбүз. Төртүнчүнү дагы көрүп коюңуздар, төртөө бир сатылат экен. Төртүнчү козу эң бойлуу, эң чоңу. Жагы узун, буттары узун, бирок эки арканын буту ак экен. Так, экстерьерлерин бир жакшылап карап коюңуздар. Азыр кайсынысы чоң, кайсынысы кичинекей дегенде, видеонун башында ары бери басканда аркага түрдүрүп бир карап койсоңуздар болот. Могунсу көлөмдүү экен, сиздерге да көрүнүп турат. Кулагы да узунураак. Так, кандай кылабыз? Төртөөнүн баасын айта бериң. Төртөөнүн дүңүнө 165 000 дейм. Төртөөнүн дүңүнө 165 000 сом. Болду, дүңүнө 165 000 сом болду. Койчу, куйруктарын бир көрүп коюңуздар. Аягында бир козу кочкор бар, эки тиш кочкор, жаш. Азыр иштетем дегендер болсо, көрүп коюңуздар. Толук маалыматты беребиз, баасын аягында айтабыз. Биринчи линиясы кандай? Линиясы атамандыкы. Атаман линия. Жашычы? 1 жаш 3 ай болот, мына 4-сентябрда. 4-сентябрда 1 жаш 3 ай, эки тиш. Эки тиш. Болду, тишин көрсөтөйүн, андан кийин мактайын. Экстерьерлерин көрүнбөй калды. Мына өзүм көрүп коеюнчу. Болду, көрүндү, көрүндү. Так, куйрук жактарын бир карайсыздар. Зеркальный куйрук, разрези жок, мына. Андан кийин бойлору, бойлуу параметрлери канча мунун? 94 өлчөгөн элек акыркы жолу. Азыр канча экен, билбейм. Кулагычы? Азыр өлчөп көрсөтөбүз. Болду, токтоң, эми муну өңү. Өңү ушундай өң, жакшы өң, агыш, кулактары ак. Мына көздөрүнүн айланасы ак. Бул эми мындайча айтканда өтө светлый эле кочкор болот, кыскасычы, мына. Анан эми формалары, алдыңкы буттары бийик, шыйрагы узун, белдүү кочкор, кулагын жатканда жакшы, мойну тик турат экен, мына чыканага салып зордоп көтөргөн жок, жөн эле кармап турат, мына мойну бийик экен кочкордун. Мойну узун да. Мойну узун экен деген. Бели түп түз, ийилген жери жок, мына кочкор, кыскасы, алсаңыздар болот. Параметрин өлчөйлү. Ушу турушунда кичине чочутпай боюн өлчөп койбойду. 1-2 сантиметр ары бери болот байкелер. Стяжкада кочкордун бою бийик чыгат. Могу жерде ылдыйраак чыгат. Колуң алып кой. Ал ошондой эле экен да бойлор. 95 экен да. Так, кулак. Башын кичине ылдыйлатып кой. Карматып басып. 20. Болду, тишини көрдүк. Эми баасын айтың. Баасын 120 сурап атам. 120 000 сом сурап атат экен. Линия атаман, мына. Болду. Төштөрүн бир көрсөтүп коеюн. Төштөрү. Жаш кочкор, буюрса. Куйругунун разрези эти кандай экен? Светлый экен. Мына. Светлый кочкор болот буюрса. Таза арашан деп ушул. Ha, болду. Энеси дагы таза. О, мына биягынан көрүп коелучу. Пай-пай. Кана, алсаңыздар ушуну бир көрүңүздөр. 120 000 сом деп атат.